Ассалам алейкум, урматтуу кыргызстандыктар жана мекендештер! Бүгүн ушинтип Олимпиада оюндарынан коло байге улутуп отурабыз. Биринчиден, Жараткан Аллахка чексиз шүгүрчүлүктөрдү келтирмекчимин. Ушунун баардыгы берип аткан Аллах Таала, баардыгы Аллахтын өкүмү менен гана болот. Ушундай алтын байге үчүн келгенбиз, бирок Кудайым буюрса экен, бизге коло байге берип отурат. Биринчиден, ошо мен биздин колдоочуларыбызга, көрөрмандарыбызга, ушундай бизди колдоп келген кыргыз бир туугандарыбызга терең ыраазычылык. Ушунун баардыгы жалгыз эле өзүмдүн жеңишим десем жаңылышам. Бул кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин жеңиши, агайларыбыздын, бир туугандарыбыздын, жакындарыбыздын баардыгынын жеңиши. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Ушундай мамлекетибизге терең ыраазычылык, ушундай бизди баардык условиясын түзүп берип, ушундай чоң чоң мелдештерге узатып, эчтекеден кем кылбай узатып жаткан ушул мамлекетибизге биринчиден терең ыраазычылык. Жана агайларыбызга, балдарыбызга, биз менен чогуу тренировка кылган балдарыбызга, врач эжелерибизге, спорт комитетине, баарына терең ыраазычылык. Ушундай баарыбыз биргеликте иш алып барып, ушундай жеңиштерге ээлеп отурабыз. Кудайым буюрса, астыдагы дагы выступать эте турган олимпийцтерге чоң чоң.